Намаз өз учурунда окубай, канча канча жылдан бери окубай, эми келдик. Азыр дагы кеч эмес. Альхамдулилля, Аллах субханала ва таала ушул сөздү менин жүрөгүмө салды. Мен казаны окуп беришим керек экен. Бисмилля дегенде казаны анан көрө текке кетирбей, убакыттардычы, жөн эле бекер сөз менен, бекер боз менен, ошондой эле мына интернет балакет салакеттер кетирген 2 сааттан көрө 2 саат каза окусак болобу беле? 2 саат каза окусак болобу беле? Алла таала ар биринин эсебин алат. Кыямат күнү эң биринчи эсеп китеп намаздан башталат. Пайгамбарыбыз айткан: эң биринчи эсеп китеп Алла бизденчи намаздан алат экен. Болду, сиз ушуну билип коюңуз. Ошого сиз даярсызбы? Ошол эсепке өзүңүзгө суроо бериңиз: намаздын эсебин бергенге сиз даярсызбы? Сизден биз каалайбызбы, каалайбызбы, каалабайбызбы, бизге жагабы, жакпайбы, бул вопрос биякта турсун. Алла бизден, пайгамбарыбыз айтты, бүттү. Эсеп намаздан алат, биринчи намаздан алат. Сен намазың, фарз намаздын эсебин алат.